жыйырма экинчи март күнү лондондо жүз берген чабуул теракт деп сыпатталды анда белгисиз киши автоунаа менен вестминстер көпүрөсүндө бир канча адамды койдуруп андан ары британия парламентинин тосмосун сүзүп токтогон унаадан түшүп кылмышкер андагы нөөмөтчүнү бычактап имараттын айланасына кирүүгө аракет кылган бирок ал полиция тарабынан атып өлтүрүлдү маалым болгондой кырсыктан жалпысынан беш киши каза болуп кыркка жакыны жараат алды көпчүлүк оор абалда калууда мен кытайдан келген туристтер менен лондон тууралуу сүйлөшүп жаткамын бир маалда эле ызы чуу болуп кетти жеңил автоунаа адамдар жүргөн жол менен катуу ылдамдыкта баратыптыр бир канча кишилерди сүзүп токтобой айдап кете берди жолдон качып чыкканы жетишип калдык бирок баары эле бат болуп кеткендиктен жараат алгандар да абдан көп болду арасында каза болгондор да бар учурда чабуул жасаган кишинин өздүгү такталганы айтылууда бирок коомчулукка жарыяланган жок ага картар кылмышты азырынча бир да террордук уюм мойнуна ала элек бирок акыркы маалыматтарга караганда теракт ислам мамлекети террордук уюму тарабынан уюштурулушу мүмкүн ошондой эле өлкөнүн күч түзүмдөрү чабуулду уюштурууга катыштыгы бар деген шек менен жети киши колго түшкөнүн кабарлашты окуядан кийин британия премьер министри тереза мэй кырсыктан каза болгондордун жана жабыркагандардын үй бүлөлөрүнө көңүл айтып кылмышкерди жок кылууда эрдик көрсеткен полицияшыларға алқыш айтты